Бүгүнкү майрамыбыз менен куттуктайм биринчи. Маданияттын мыктысы, сахна жылдызы Бүгүнкү майрам Айшалкын боюнча айтып Эсенбекова. койсоңуз, өзүңүздү Керемет. тааныштырып, анан жалпы аталар майрамы менен куттуктап койсоңуз болот. Ал эми келиңиздер, алдыңыздарда. Аталардын баарын майрамы менен куттуктайбыз. Жүрөктөн куттуктап, Бул майрам негизи билим берүү мындан мурун өтүп кеткен аталардыкы. Би. Мен өзүм Чолпонбайдан болом. Чолпонбайдан ошо согушка 428 адам аттанып, 270и келбей калган. Чолпонбай атабыз баш болуп. Ушул замандап келген ушулар аталар эле. Согуш ардагерлери болуп, ошол жакта калып калгандар да бар. Анан келип кайтыш болгондор бар. Мына ушул замандап келген ушулар аталар. Келип алып дагы чарбада эмгектенишкен. Анан ушул заманда ушул аталар көргөндө болот эле. Баягы насип экен, мына биз көрүп атабыз. Ушул заманыбызда кут болсун. Ал эми, урматтуу Ар бир аталар, ата эне техникалык үзгүлтүктөр бала болуп чака атат. үй бүлөсү менен аман болсун, тынчтыкта болсун. Алдыңыздарда. Анан мына бүгүнкү иш чараңа рахмат. Эми Айтматов баягы райондук маданият үйүнүн кызматкери, аккомпаниатор мындай жакшынакай иш чаралар боло берсин, өтө берсин. Жапкалуу майрамыңыздар кут болсун. Үй бүлөлөр бекем боло берсин. Өмүр жөнүндө Мамлекет ой үй бүлөдөн толгоо. башталат дейт. Ошо үй бүлө бекем болсо, мамлекетибиз бекем болот. Кудай жаман нерселерден алыс кылсын. Элдин конушун аман койсун, тынччылык болсун. Ошо аталар, апалар баардыгы аман болуп, жакшы заманда өмүр сүргөнгө эмне жетсин. Тынччылык болсун. Рахмат. Өзүңүздүн аты жөнүңүздү айтып коюңуз. Мен Мамыров Бекен, Чолпонбайдан болом. Жолу майрамыңыздар менен. Чоң рахмат, майрамыңыз менен.